Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен эфирде чак түштүн дагы бир чыгарылышы. Табиятта чөптөй, суудай, таштай болуп асайбаган, пасайбаган, өздөрүнүн ырларындай түбөлүктүү кала бере турган ысымдар аз. Алардын бири Шербет Келдибекова деп, Кербен деп чыккан 2005 чыккан ушул акын эжебиздин ырлар жыйнагына жазган баш сөзүндө Шайлыбек Дүйшөев таамай белгилеген экен. Биздин ушул чак түштөгү сезүүбүз мына ушул сейрек ыр дүйнөсүндөгү сейрек таланттуу акын эжебиздин өмүрү, чыгармачылыгы, ал жашап өткөн дүйнө жөнүндө сөз кылалы деп калемдеш акындарды, ошондой эле бир тууган инисин студиябызга чогултуп отурабыз. Эмесе мен азыр ушул акын Шербет Келдибекова быйыл ушул 70 жашка чыкмак экен. Эжени чыгармачылык жөнүндө маекке качканы келген. Меймандарымды сиздерге тааныштырып өтөйүн. Эркалы Өскөналиев, белгилүү акын, прозачы, Куйручук тарихи романынын автору. Сагын Акматбекова, кыргыз эл акыны, белгилүү акын эжебиз, Шербет Келдибекова эжебиздин жакын жан курбусу, калемдеш да курбусу, адам катары дагы курбусу. Андан ары Замирбек Эсенбаев, Шербет эженин бир тууган иниси. Анан ушу Шербет эжени кастарлаган акын иниси белгилүү акын Карбулас Бакиров, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер. Сагын эже биринчи ушул сөздү өзүңүз баштап бергениңиз дурус болуш керек. Анткени ушул жердеги отургандардын жолу боюнча дагы, ушу салмагы боюнча дагы өзүңүз башкы сөздү айтууга татыктуусуз. Ушу Шербет эжени сиз качан адам катары, анан акын катары бир кастарлап көңүлүңүз ийип тааныдыңыз? Эми Шербет жөнүндө айта берсек сөз көп. Акын катары дагы, адамгерчилиги катары дагы. Анан өзүң сурап атасың, Шербет менен экөөбүз ушу 70-жылдардын ичинде тааныштык да, аяк чендеринде тааныштык. Менин анда 2 китебим чыгып калган, Шербет жазып жүргөн экен. Анан ушу биринчи жолукканда эле ушу бири-бирибизге баягы сөзүбүз менен бир эме болот го, адамдарда бир кандайдыр бир жылуулук пайда болот го, ошондой болуп таанышып калдык. Шербет ошол чакта мына Панфилов көчөсүндө азыр Разаков болуп калдыбы? Жок, Разаков эмес. 222 деген үйдө жашачы, кичинекей үйдө. Короосу бар, чакан, короосунда бир тереги бар, ушундай. Ушул үйдө жашачы, көрсө атасы сатып берген экен. Мен укканга караганда ушул үйдө турчу Шербет. Ошол үйгө дагы көп барып калдык. Калби Сариева жана башка курбулары болуп. Бегана Сартовду ошол жактан көрүп калдым. Анан Шербет жөнүндө айтсам, бул өтө сезимтал, өтө акылдуу, мындай сергек, мындай кырагы киши эле да, адам катары. Анан ырлары да ошондой болчу Шербеттин. Мындай азыр ырлар жазып жүрүшпөй, уйкаштырып эле урдура беришет го кээде. Шербеттин ырлары кээде уйкашпай да калчу, бирок ал уйкаштын артынан кууган эмес, ал ойдун артынан куучу да дайыма, ой менен сезимдин артынан. Ошондой акын эле. Ошол убакта кыздардын поэзиясы аябай өнүгүп турган кез эле, 70-жылдары. Ал жөнүндө сынчылар аябай көп жазышты. Ошо кыздар поэзиясынын ичиндеги эң көрүнүктүү, эң алдыңкы өкүлүнүн бири эле Шербет. Биринчи ырларынан билинген да, акындын ким экендиги биринчи ырларынан билинет. Мен бир жаздым эле Шербет жөнүндө.
ыр деген ырдын өзүндө магия болуш керек да, тартып турган адамда. Эгерде ырда магия болбосо, ал акын болбойт. Акын болбойт. Могул жерде Карбалас деген отурат. Бул дагы ошо ырларында магиясы бар акын. Ошондой акындардын бири. Шербет дагы ошондой акын эле да. Шербеттин жолдошу ал экөөбүз дагы ошондой акын эле. Ал экен азыр ким билбейт. Ушундай болчу. Шербет бир табылбаган сонун киши эле. Сонун акын болчу. Ал өзүнүн баягы Шербет аттуу аты менен өзүнүн дүйнөсүн бул дүйнөгө калтырып кетти. Өзү өтүп кетсе дагы эрте өтүп кетти. Өкүнүчтүүсү ошол болду. Бирок ырлары калды да, ошону менен биз мына бүгүн почти мен айтар элем майрам деп, Шербеттин майрамы бүгүн баарыбыздын майрамыбыз. Мына май айында белгилеп атабыз. Мына Шербеттин иниси Замирге рахмат. Ушу баарыбызды чакырып ушинтип сагын эже кандайсыз деп баягы тегерегинде жүргөн адамдарды билет да бу дагы. Ошолордун башын чогултуп ушинтип отурганы аябай чоң иш болуп атат. Сиздин өзүңүзгө рахмат ушинтип бизди чакырып отурганыңызга. Шербет ошого татыктуу киши болчу, ошого татыктуу акын болчу. Ошентип эскере турган киши болчу да. Кээ бир акындар болот, баягы өзү өтөр менен сөзү да өтүп кетет да, сөзү да унутулат. Өзүлсө сөзү да өлөт. Шербеттин өзү өлдү, сөзү өлгөн жок да, өлбөйт деп ойлойм. Шербеттин ырларын сүйгөн кишилер бар да. Анын кербени кете берет. Кездерден кездерге деп ойлойм. Эки дене бир жүрөк деген өзүңүздүн макалаңызды мен ушул жерде окудум да, окуп отурганда ушул Шербет эжени эжем айткан өмүрдүк жары жолдошу Алым Токтомушевду бир руханий дүйнөнүн олигархтары деп бир жакшы бир таасир сүрөттөп берипсиз да. Эми ушуну бүгүнкү студиядагы сөзүңүз менен бекемдесеңиз. Эми мен сөзүмдү эл акыны Сагын Акматбекова эжемдин эки акынга деген ыры бар эле. Күйгүмдөгү күй деген китебинде. Ошол ыр менен баштагым келип турат. Мен жашаймын ортосунда калаанын, алар турат алыскы бир четинде, сурашпаган бири-биринин абалын, душман болдук тууган элек кезинде. Мен батышта, чыгышталар жаркырап, ал тараптан күн да чыгат, ай чыгат. Турмуш бөлдү, багыт бөлбөйт бараткан, жолдорго жол, ойлорго ой тартылат. Биз бир суунун эки айрылган айлыгы, тунук биздин туйлап чыккан бир башат, мага теңден кубанычты кайгыны, менден жакшы мына ошолор ырдашат. Сагын эжем бул ырында жанагы эки акындын кимдер экенин ачык айткан эмес, купуя туюк гана ишараттаган экен. Мен окуп отуруп, ушул эки акын Шербет Келдибекова менен Алым Токтомушев экендигин өзүм сезип туйдум да. Анан Сагын эжеме дагы аябай ыраазы болдум. Менден жакшы мына ошолор ырдашат деп өзүнүн улуу акын экенин унуткарып, албетте ушундай чоң баага татыктуу адамдар эле Шербет Келдибекова менен Кандай тааныштыңар? Алым ырдагы сүрөтүн жазам деп тааныган экенсиз да. Турмушта өздөрү кандай көрүштүңүз ошол кишилер менен? Кайсы ягына жакындыгыңыз бар эле, чыгармачылыкпы, адамдыкпы? Мен адегенде Алым Токтомушев агам менен тааныштым. Ушу кыргыз маданиятында иштеп жүргөндө тааныштым. Кийинчерээк Атургай Асаба гезитинде иштеп жүргөндө чогуу иштешип калдык ошо гезитте. Анан жумуштан соң эркалы жүрүүгө деп эле Алым майке ошо мени азгырып турчу. Анан ошондон улам анан Шербет эже менен дагы жакшыраак таанышууга туура келди. Анан ушул учурда бир
ой esке kelip atat. Bir jolu Alınbay ekenin үйünde oturabız. Alınbay eke mökөбүz pay içip, şerbet içip, çay içip, anama söz kızıp kalganda men Şerbet Geldibekova'nın Son Köl tünü деген biririn jatqa okup girdim. Дүңгүрөгөн тояктар жерди жара, esep жетпей селдеген тулпарларга дүбүрттөрү жаңырып алдагайда жылдыз менен ай менен көчүп жаткан кыймылдуу түн, көрктүү түн тияншанда деп эле бул узун ыр деп баштап аягына чейин окуп жатка окудум. Şerbet эжем жылмайып, кубанып турат. Бирок мындай карасам, Алынбай экенин кабагына кар жаап калыптыр. Жактырбай. Анан эле мага ey бала деди. Бул уулдун эмнеси жакшы дейт. Буйду албай эле жооп бердим. Жазылышы жакшы. Şerbet эжем сонун жазган десем элет. Sen сонунурду тапкан экенсиң деп эле үстөлдү бир урду. Алынбай экен. Мен мындай оңтой сабалда калдым да. Анан Şerbet эжем мага болушу кетти. Алым эми булдур сага жакпаса Иркалыга жагат турбайбы? Ушундайыңды койсоң болот деп. Анан бирок а киши койгон жок да. Ушундайын. Ошол эсиме түшүп атпайбы? Эми Şerbet Gelдибекова жөнүндө сөз козгогондо а кишинин өмүрлүк түгөйү Алым Токтомуш жөнүндө айтпай койгон мүмкүн эмес. А киши баягы ичи тарлыгынан же болбосо көрө албастыгынан эмес. Ушундай өзүнө дагы өзгө акындарга да аябай катуу талап койчу да. Анан поэзия дүйнөсү ак үчүн бир асылбаа дүйнө, аруу дүйнө болчу. Ушундан улам а кишиге оңой менен ыр жакшы эмес. Ушундай бир кызыктай сапаты бар эле да. Карбулас баягы мени карап отурганда ушу Омар Султановдун да айтканы бар экен, Гүлзакованын да эскерүүлөрү бар экен ушундай. Şerbet эженин ырлары оңойдо баягы ойлору бир катылган бул айтканда жанагы жалтылдаган нерселер оңойдо жатпаган, тереңде жаткан ырлар. Аны мындай үңүлүп дүйнөсү ошону окуп сезип билбеген адам жөн эле өтүп кете турган ырлар деп айткан жери бар да. Сиз ушу Şerbet эженин чыгармачылыгынан бир өмүрүнөн чыгармачылыгынан бир кеп салып олтуруп ушул нерсени кандай чечмелейт элең? Эми чындыгында Şerbet эженин ырларын мен 70-жылдардан баштап ошо гезиттерден окуп жүргөнбүз, мектепте окуп жүргөндөн баштап. Алым Токтомушевди да азыр айтып кетпедиби, экөөнү бөлүп каранган, экөө куштун эки канатындай да. Şerbet эженин ырлары чындыгында бул ойдун акыны, жанакындай шатыратып, уйкаштырып кете бербеген, уйкаштарды кубалап кете бербеген, ар бир ырында, ар бир сабында ойлор катылган акын деп эсептейм да. Анан бул өзүнө дагы мына Алым аке жөнүндө да айтып кетпедиби? Ушунчалык өзлөрүнө аябай катуу талап койгон, поэзияга башкача мамиле жасаган. Мисалы үчүн мына Кербен деген китебинин башталышында эле Şerbet эженин бир ыры бар, окурманга деген ыры бар да мына. Сыныңа рас койгонум жок ырымды окурманга айтып атат. Окурманга билем жагуу кыйынын, учкан куштун баары шумкар эместей, ырдын баары ыр боло албас чыныгы. Жаздым рас окуса деп ырларды, ансыз ырчы жамгырсыз жаз турбайбы, өрөп күтмөк сүрөөн сөздөр өнөрдүн өмүреки деп чыккандай бир баары. Күйгө салып күйгүм жарык дилимди, өткөргөн соң жарыктан көп күнүмдү, өмүр наркы билингендей өр таяп, сенин дөтө кымбаттыгың билинди. Ушул окурманга деген ырында Şerbet эже өзүнүн көз карашын билдирип атат. Баягы учкан жалаң эле учкандардын баары шумкар эмес, алардын арасында каргалар дагы бар, чымчыктар дагы бар, көгүчкөн бар дегендей. Ошол поэзияда дагы ошол сыяктуу мындай шумкар ырлар болот да. Анан менин оюмча ушу Şerbet эже ошондой бир өзгөчө бир ырларды жазууга аракет жасаганда, мунун ар бир ырына мындай өзүнчө бир
бүй катары, өзүнчө бир особняк катары кайрылсаң болот да ырларына. Ошол бул кыргыз поэзиясында ошондой чыгармачылыгы менен айырмаланат. Самке сен ошондой жанагы сагыныч айтып аткан үй Панфилов көчөсүндөгү көздөг ээрчип барып калдык ал үй ошол ыйык бир мечитте ыйык бир ушул үйдө мисалы сүрдөп жүрчү ошол үйдүн дубалында кимдер отуруп кимдер гана отуруп ырлар окуп кимдер гана отуруп ырдашпады да ошол дүйнөгө аралашып жүргөндө өзүң ал дүйнөдөн алысыраак болсоң дагы ошол дүйнөнүн когостугун сулуулугун кантип сезип кантип туйчу элең? Эми тиги мен алым жесте Шербет эже менен бир үйдө 5 жыл чогуу жашадык 80-жылдары. Анан кийин бул кишилердин өзгөчө чогуу болдук да, жаманчылык, жакшычылык болду. Шербет эже 7 жолу жүрөктөн операция болду. Анан кайра өзүңө кайрылайынчы, бир жолу сен тиги кыргыз маданиятын көтөрүп алыпсың. Тиги ошондо жана Аман Токтоолуп агабыз каза болуп, ошого арналган мындай ыр чыгыптыр да. Каза элек катар учуп, каркылдаган, канаттар күн нуруна жаркылдаган, кайдадыр кайып болуп жоголдуңар, калтырып, калп дүйнөнүн артынмаган, тиленип, тийбей калган батасыңар, тирелип аргай жерде жатасыңар, ар бириң өткөн сайын ойлоп келем, Кудайдын тизмесинин катасы бар. Эми ошондо мындай жөнөкөй жашоодо алар бир көрүп турмуш өтүп атат. Ошондо сен бир айттың эле, булар бир бөлөкчө ойлонгон, бөлөкчө жашаган адамдар депчи. Анан булар баягы көз өткөндөн кийин ошондой таланттуу адамдардын да кадыры өсүп эмелери билине баштайт окшойт да. Анткени мен азыр жатып алып ойлоп көрсөм, мына ошол үйгө келген кишилер, мына Сагын эже, Чоюн Өмүралиев, Беганас Сартов, Табылды Муканов, Тургунбай Эргешев, Роза Карагулова, Роза Мукашева, Рамис Рыскулов көп келчү, Сүйөркул Тургунбаев келчү, эми карабайсызбы, эмне деген кишилер. Эми ал жерде эмне сөз болчу эле? Сөз адабий процесс. Ошондой эле жалпы эле адабият, маданият, тарых, мамлекеттин келечеги жөнүндө кызуу талкуулар жүрүп турчу да. Азыр ойлоп көрсөм. Байлык, мүлк, машина жакшы салынган там жөнүндө. Мал жок да билесиң өзүң. Баягы ким айткандай тиги Урманбетов, Кыялбек айткандай. Баягы арзан тамакилер чегилип, арзан винолор ичилип, анан эң кымбат баа жеткис сөздөр сүйлөнүп, баа жеткис ойлор айтылып турчу да тиги. Мени бир жакшы Рахат Жуманазарова деген кесиптешим бар эле, ошол бизге жаңы киргенде, ошол чогуу бир редакцияда иштеп калдык эле, ошонун бир эже жөнүндө бир жакшы тарткан көрсөтүүсүндө Түгөлбай Казаков түн кырына обон жазганы жөнүндө ырдап, анан ошол обон жазылган ырга өзүнүн бир баасын айткан экен да. Азыр режиссердон ошол өтүнсөк, Түгөлбай Казаковдун түн кырын угусуп өзү кичинекей үзүндү, анан маектан да нары улансак. Шап селейип үн катпастан дирилдеткен кусалык добушуңду чертим келди менин да ушул күнү бирок корком албаймын комузунду. Шербет эже эмнени көрүп жазганын билбейм, бирок мен Шербет эженин ырынан эмнени көрдүм. Биринчиден мурдакы лирикалык каармандарга окшош эмес ой жүгүрткөн. Алардын макул болгон тагдырына макул болбой турган жаңы каармандын образын көрдүм да мен. Анан андай образ кандай чыгармачыл адам болсо да кызыктырат да.
Мисалы айтып атпайбы, жок мен уккум келбейт башкача үндү деп. Ушул ырдын ар бир сабы эле табышмактуу да. Чечмелеш керек. Жанагы Сион акылмандардын протоколу дегендей чечмелей турган ырларда ырлардын баары эле ушундай. Сагынжы. Өзүбүз айткандай ошол алым токтомушу экөөнүн бөлүп караңгы болбойт, экөө бирөөнү сөз кылганда экинчисин айтпасак сөз толук болбойт деп айтпадыңызбы? Анан кийин ошондо ушул жерден Шербет эже жөнүндө сөз кылып калганда Шербет эже өзүнүн жанагындай ат көтөрүп кулаш жетпей турган өзүндөгү бир дүйнөнү мындай кийинкиге жылдырып коюп ушул алымдын чыгармачылыгын өсүнө алымга көбүрөөк көңүл бурду. Эгерде мүмкүн ошол Шербет эже өзү акындын жары болуп экөө окшош болбой калганда өзү болгондо мүмкүн мындан да бөлөк ачылат беле деген бир ойлорду угуп калам да. Кээде ушуга сиз кандай карайсыз? Эми Шербет өзүң айткандай өзүнөн мурда ошо алики тууралуу ойлончу да. Ошол кишини эми Шербеттей чыдаган киши болбосо, ушундай жарыначы өзүнүн жарынын жанагы бул ким деле Эркал деле айтып өтпөйбү бир мүнөзүнчү. Алыке өзү өтө кырс мүнөзү, мындай түз эмес, мындай сызыктай түз эмес киши болчу да. Ал ошо оюндагасын бетке айткан, бирөөнүн көңүлүн каалап атабы, иш кылып оюндагасын туура айтчу да. Ага ал кишиге жалаң акыйкат, анан чындык гана керек болчу да. Анан кичине бирөөнүн сөзүнөн же ырлардан бир жалган пафосты, бир кичине бир жалганчылыкты байкап калса, вообще сүйлөшпөй койчу да. Ал ыр жөнүндө же ал киши жөнүндө. Ошо чыдады Шербет. Шербет аябай чыдады алымдын немесине, баардыгына чыдады. Кээде мага звонить этип жиберчү. Сагын мындай болду, тигиндей болду, андай мындай болду деп кээде аябай күйүп деле кетчү да. Анан кийин бирок баягы экөөнү Кудай кошкон да. Бул экөө Кудай кошкон жарлар болчу. Ошо бири-бирин эч качан мындай баягы чартылдашып, урушуп кетишкен эмес, эч качан кыйышкан жок да булар бири-бирин. Шербет чыдады, алым да ошончолук чыдады. Алымдын Шербеттин оорусуна алым канча күйдү. Алым качан болбосун экөө бириччү да, жакшылыкта жаманчы ээрчишип, ооруканага барышса чогуу барышып, тойго келишсе чогуу келишип, ушинтип жүрүштү. Биздин үйдө дагы далай кештер өткөн, таң атырганбыз сүйлөшүп отуруп. Ошол эле Айгүл, ошол Роза Каракулова, Шербет, Алыкең болуп, жазык бетин көрбөй таң атырып сүйлөшүп отурган кештерибиз көп эле болгон. Бир ыр окуп берейин деп турдук сөз бир жакшы. Бир ырын окуп берейин деп. Ошону таппай койдум азыр. Мен үйгө эметип койгонду калтырып коюп турмун. Шербеттин биз билбеген көп көрмандар бар да, окурмандары. Бир шайыр Тойчуева деген кыз бар. Карбалас баш сөз жазып берген, Жаларгы деген биринчи китеби чыкты. Алыкени жакшы билген. Бирок Шербет жөнүндө өмүр укпаптыр да. Анан кийин биздин үйгө келип калды ошо кыз бир. Анан тиги Шербет деген акын билчү элең десем. Ошондой акын барбы дейт. Ай, ошондой акын бар, жана Алыкеңдин жубайы болчу ошол десем. Аябай таң калды да. Анан ошол китебине ошо Шербет эжесине арнап бир ырды жазып койгон экен. Ошону бүгүн алып келем деп ошо шашып атып калтырып коюп турмун. Сонун ыр арнаган. Андан башка дагы көп эле кишилер бар. Бул Шербет көрүнгөн жок да. Кээ бирлер ушу
телевизордун бетинен түшпөйт, экрандан түшпөйт. Сүрөткө түшсө да кубанбай түшүш экен. Артыраак туруп. Артыраак. Мен деп өзүнө Дайыма алыкеңди алдыга жиберчи да. Өзү артта болуп, бул бир жагынан алганда баягы кыргыздын кыздарына таандык, баягы ызаат, ыйман деп түшүнсө болот. Экинчи жагынан алганда дал ошондой. Эч качан мындай тартиптүү аялдар күйөөсүнүн алдынан жылынып баскан эмес. Шербет ошол ызаатты да сактап өттү да өмүр бою. Баягы алыкеңдин эмесинде өзүн кийинкиге калтырып жүрдү. Бирок ошого карабай Шербеттин ырлары өзүнчө баягы өзүң айтканда баягы суунун түбүндө жалтырап көрүнүп жатат го, алтындын күкүмдөрү. Тереңинде ошондой болуп көрүнүп турду да. Эми бул экөө эми бири-биринен калышпаган эки чоң акын эле да. Эки чоң акын. Эркалы силер тоо жылдыздарынан келип калчуңар күпүлдөп космостон келгенде, бир башка дүйнөдөн келгенде өзүңөргө атпай тигини көрдүк, мунунчу тигил бул депчи. Ошол тоо жылдыздарындагы Шербет эженин өзү жөнүндө сөз кылсаң, ошол тоо жылдыздарынын фонунда тоо жылдыздары силердин тагдырыңарда эмнени? Ооба, мен жазуучу фантаст Бегана Сарт жетектеген тоо жылдыздары деген адабий илим бар эле ошол кезде. Ошол дал эсимде 1977-жылы ошол Шербет Келдибекова эжемди ошол илимден көргөм да. Анан Шербет эже ыр окуган. Ушундай үнүн пасыраак чыгарып бир ырын окуган. Анан мага ошол кезде ошо Шербет эже өтө эле жоош, муайым көрүнгөн. Башка акындар да окушкан, алар аябай күпүлдөп, буркан шаркан түшүп окушкан. Ошо алгачкы жолу ошо Шербет эжемди ошол ийилимден көргөн элем да. Анан кийинчерээк болсо баягы Алымбай экемдин аркасы менен жакыныраактан таанышып, чай ичишип дегендей жакшы болуп кеттик. Шербет эженин ырларын акын катары Сагын эжеден, ошол Роза Карагуловадан, Тыналиевалардан өзгөчөлүгү, Айгүл Узаковалардан өзгөчөлүгү эмнеде? Эми албетте бул киши дагы өзүнүн жолун тапкан, өзүнүн поэзиядагы үнүн тапкан акын эле. Антпесе өзүнүн бир жолун таба албаса, үнүн таба албаса, өз ырынын, обонун таба албаса акын болууга мүмкүн эмес. Ошондой бир өз алдынча бир ырдаган, өз алдынча жазган акын катары билчимин да бул кишини. Карбалас, сен ошол өтүп баратып, баягы ырларды окуп атып, бирөөлөрдөн угуппу, бирөөлөрдөн көрүп, ырларын окуп атыппы, өзү менен жолугуппу. Шербет эже менен биринчи жолукканың Акын Турбаев, мыкты Акын Турбаев дегенди эстеп көрсөң. Эми Шербет эженин ырларын мен ошо студент кезден бери эле окуп жүрчүмүн, гезитке чыккан ырларын, китептерин мен кийин окудум да. Анан кийин мага жанагы айтып кетпедим, мага жакканы мында бул ойдун акыны да. Анан жанакы акындын жерден жаракка кетсе акындын жүрөгү аркылуу өтөт деген Гетенин айткан сөзү ушул Шербет эженин ырларына дагы туура келип калат да. Бунун немелери, мисалы үчүн мына жерде бир теректер деген ыр бар да. Мынандай ыр бар. Көркүн ачпай жашоонун шуудурунан жылт этип кымбаттуу элес, терек неге термелип турбаш керек, айым неге күнүмдүк мүлккө айланып, арулуктун элеси кыйраш керек, анегалар шуулап турбаш керек, аны кыйып ким бирөө жыргаш керек. Анан айтып атпайбы, республикада теректер эң көп аян тейлейт. Ушундай тартыш заманда аларды кыркып, ордуна жемиш бактарын тыт жыгашын отургузуу зарыл деп гезитке бирөөлөр жазыптыр да. Ошондон кийин анан бул ушул ырын жазып атат да. Мисалы үчүн мындай нерселерге көпчүлүк адамдар
кайдыгерле мамиле жасап коятын карабайт дагы. Анан бул ошол теректер жөнүндө, ал теректер деген жерге байланышкан, жер адамдарга байланышкан. Ошон үчүн мен ошондуктан бул Шербет эженин ырларында мындай бир жана сен айтып кеткендей бир улуу ойлор уюп жатат да. Ошонусу менен айырмаланат мунун чыгармачылыгы. Самкемда Алым Байке өзүнүн 40 жылдык баягы биографиясында, акын чыгармачылыкка аралашып жүргөн биографиясында 2 эле китеп чыгарган экен. 100ге жакын эле ырлары ошол жарыкка чыгып көрүнүп тур да. Анан неликтен ушул жанагынтип башкалардын ырларын жерип турган акындын ырлары өзүнүкү сапырылып туруш керек да. Эмне үчүн мындай жупуну немеси неде калтырганы Алым Токтомушевдун. Эми мындай да тиги Анан сен дагы бир ушул суроону улап бере турган, сен азыр ушул Шербет эженин дагы Алым Токтомушевдун дагы кийинки бир өмүрүнө көбүрөөк уйгунтуп түшүп, көбүрөөк бир жаңы мурда окуп алган, билинбеген нерселерин таап чыгып, басып элге жеткиргенге аракет кылып атасың. Анан ушул Алымдан, Шербет эжеден дагы бир көрүнбөй жүргөн, билинбей жүргөн, силер байкабай жүргөн бир нерселерин таап алдыңбы? эми тиги ал киши каза болгондон кийин мындай чыкпаган кол жазмалары бар экен. Аны Олжобай Шакир, Чоюн Өмүралиев болуп бир баарыбыз барып караганбыз. Анан Олжобай Шакир даярдап Ачылбаган дүйнө деген бир китебин чыгардык да. Спонсор Жантөрө Сатыбалдиев болду. Ал киши тиги көзү түрүгөсөн кезинде 13-жылы. Жок, эмен Салижан сабактары. Салижан жигиттин сабактары деген китебин түргөзүндө чыгарган. Анан каза болгондо жанагы Ачылбаган дүйнө деген мындай чоң. Ал жерде ошо көбүнчө чыкпаган чыгармалар бар. Өзү жактырбай койгонбу, чыкпай жаткан эмелерин чыгарганбыз. Андан кийин Кыргыз Республикасынын экс-президенти Роза Исаковна Отунбаевага сунуш кылсак, мына мондай кол жазмасын алып келгиле деген, анан мындай балдарга базарлык деген китеп чыгарды. Мондай кооз сүрөттөрү менен. Бул баягы ал киши айтты. Биздин балдар мондай дүйнөлүк дөөлөттөрдү тааныш керек. Могу китепти бала бакчадагы, анан башталгыч класстагы балдарга арнап чыгарды да, анан ошо бекер таратып атышат да. Балдарга базарлык. Анан азыр бир китеби президенттин алдындагы улуттук тил комиссиясында чыгып атат, уже басмага кетти, Кудай буйрса. Анан Шербет эженин бир китеби, Алым эженин бир китеби эмеде Маданият министерствосунун басмаканасында жатат да. Эгер эме ол каражат болуп калса, ал да чыгат. Анан дагы бир эме жол бүгүн деген эме бар да, агымга чыгып жүргөн баягы Асаба агым кестине. Аны Аскер Сакыбаева ошол аракет кылып жүрөт, чыгарам деп. Анткени ушу Түгөлбай агабыз да бир жолу айткан, эгер ушу китепти чыгарсак, анда жана журналисттер факультетине өзүнчө эле окуу китеби болуп калмак эле депчи. Чыгарыш керек депчи. Анан ушуга Аскер аракет кылып жүрөт, бир техникалык маселелер болуп атат. Анан дагы бир профессор Айылчы Сарыбаев агайыбыз бар. Ал кишиден дагы экономика темасы боюнча, финанс темасы боюнча көп маектешкен экен, көп жолу. Анан ошону да ал киши мындай чыгарам деген ниети бар да. Анан ал кеңдин 20га жакын мындай классиктерди которуптур да, дүйнөлүк классиктерди. Андерсон, Хемингвей, Маркес дейт да, көп ушундай эле. Анан ошолордун баары
эми өзүнүн эмесин күтүп жатат да чыгарыш керек. Анан эң эле негизгиси жанагы Шекспирдин Гамлети. Ошону тетиги 70-жылдары которгон экен. Аны өзү айтчу эле, ошону которуш үчүн ошол убакта орустар 38 жолу которгон да ошо. 38 автор. 38 автор. Анан эми аны даярдаш кыйын экен. Басмага даярдаш. Аны эми ошо ал кеңдин деңгээлинде мен оюмча да түшүнгөн ошол эменичи. Анан ар бир строгун салыштырып чыгып баягы биринчи источниктен ушундай экен да. Анан аны жөнүндө мындай сөткө тартып турелу, ошондой чыгарып койсокпу деп дагы бир эме идеялар болуп атат да. Өзүнүн кол жазмасы менен деп эле. Академический деп коет экен го ошо. Эркалы эки эле китеп дегенде сен айтып атасың. Дагы ушу эки китеп болуп калганына ыраазы болду деп. Ушу эки китептин чыгыш таржымалына. Ооба. Бул Алым Токтомушевдун ушул эң биринчи китеби ушу Жолдогулар. 1983-жылы жарык көргөн. Өз каалоосу менен чыгарган бул китепти. Анан менин оюмча бул китеп өзү мындай жупкадай болгон эле чакан китеп болуп атпайбы? Олчойгон романдардан жогору турган китеп да, ушу Жолдогулар. Андан Жолдогулардын өзүн окуп коесуң мүмкүн. Бирден өзү. Ушурен бир ыргык бербейсиң? Жакшы. Мынданбы? Азыр. Күтүү дегенин окуп берейин. Кар кетпес кайрылыштан, кайтышат кайра куштар, о билем ортобузда белгисиз байланыш бар. Байланыш жашоогардай, нурлардай, асабадай, күйүттөн бийик канча күтүүгө жазаланган. Келесиң мени издеп, кекенич кериңиште, эшилип төккөн жамгыр эскирет көнүмүштөй. Турпатың тумандаган тосмолор дубалдарда, ыраактайт сен каласың, мен калам турам карап. Кездерден, убакыттан, көздөрүң ыза жуткан, жан эмес бүткөн сүйсүң кумардан, кусалыктан. Ашташкан жолубузда, колубузга жарашат о жараткан, оюбуз боюбузда. Анеге жанат көздөр, ат жөнсүз жашоо күсөп, бул күтүү кайдан келди, бул күтүү качан бүтөт. Эми бул алынбай экен, ачык жазбаса дагы Шербет эжеге арнаганы көрүнүп турат. Экинчи китеп. Экинчи китепти бул 2005-жылы ушу алынбай экен 60 жашка чыкканда жарык көргөн. Бирок бул кишини бул китебин алынбай экен өзү чыгаргысы келген эмес. Ошол Асаба кезинде чогуш деген Мелис Эшимканов, Мамат Сабыров, Аскер Сакыбаевалар кыйнап атып чыгарышкан. Алар спонсорлук милдетти өздөрүнө алышып. Анан ошондо ушундай бир китебиңизди чыгаралычы десе, алынбай айтат де, ой, менин китебим жөн эле кылаш, Салижан жигиттин китебин чыгаргылачы деп коет дейт. Ошону айтышат. Анан эми бул ушундай жана дагы айттым, өз чыгармачылыгына дагы, өзгөлөрдүн чыгармачылыгына да өтө мындай катаал мамиле кылган, катуу талап койгон киши эле да. Мунусу ошол жанагы адабиятты, поэзияны сыйлагандыгынан улам болчу. Сагын эже. Ошол жанагы Шербет эжени кыздардын тизмегинен карап көрсөңүз, эмнеси башкача эле? Кыз акындардын, акын кыздар поэзиясынын. Акын кыздар эми көбүнчө баягы сезимдерди ашат да. Сезимди. А Шербет болсо ойдурдачы да, ой. Мурун ырларында
өзүнүн турушундай эле, өзүнүн карашындай эле. Баскан турганы менен Шербет өзү ой болчу да. Баягы Шербет жаңы үйрөнүп өткөндө ошо маданиятта иштеп калды да бул топчу. Анан ошондо анда дежурный болушчу эмес беле. Кесиштегендер анан ошо дежурный болуп жүргөндө ошо Чогуш деген бир кыз айтат: "Эже ушу немелерин тапшырып коюп, могу каталарын карап корректор болуп иштечкен да. Кыргызстан маданиятынын. Ошолорду тапшырып койгондон аркы теркеле басып берчү дейт, цехтин ичиндечи. Бияка бир, тияка бир, бияка бир ойлонуп эле жүрчү дейт. Ошондо көрсө ыр жазып жаткан болуш керек дейт да. Ошо ой менен жүрчү дагы өзү дайыма. Ой менен бирдемкени сүйлөрү дагы аябай ойлонуп. Мисалы үчүн биз баягы ырларды талкуулап калганда ыр окушчубуз да, баягы кыздар болуп чогулуп алып. Ошондо Шербет бирөөнүн ырын жөн эле угуп, анан жакшы экен деп койчу эмес да. Көңүл булачу эмес да. Чынын айтчы, бул жерим мындай экен. Кадимки эле чоң сынчылардай талдап берчү да ырларды. Мунун сабы мындай экен, мунун сөзү мындай экен, бул жери мындай болсо мындай болмок деп ушундай көңүл коюп, аябай ушентчи да. Анан ошондо мен байкап калчу элем, ошондо ал экөөбүздүн ар жагында киргизген Шербетке таасири. Экөө бири-бирин толуктап турган акындар эле да. Биринин кемчилигин бири толуктап ашып кеткенин мындай неметип, тартылганын ташкындатып турган биринен бири ажырагыс акындар эле да. Ошондой эле адамдар эле. Ошол эми. Ошо Шербет мындай бизде бөлүп айтышат, аялдар поэзиясы, анан кийин эркектер поэзиясы деп бөлүп жүрбөйдү. Поэзия менимче бөлүнбөйт болуш керек да, чыныгы поэзия. Поэзия эле бойдон калат. Эркек болобу, аял болобу, поэзия болуш керек да. Шербет ошондой поэзияны жараткан киши болчу. Бирок ошол жадагы 70-жылдардагы сиздердин топ ошентип бөлүшкө, бөлүп баягы карашка мажбур кылган болуш керек да. Биринен бири мыкты эркектердикинен дагы ашып түшкөн ырлар болуп атсанан кийин бул өзү чыны менен ушу 60-жылдардын аягында 70-жылдардагы бир кыргыз поэзиясында, кыргыз адабиятында бир чоң жакшы көрүнүш болгон да. Ошолордун ошол жана сиз айтып аткандай ошол топтун ошол катардын арасынан Айгүл Узакова ушу Шербет эженин жана мен айткан көрсөтүүдө Шербет эже көзү өтүп кеткенден кийин бир ыр жазган экен. Ошону өзү окуптур да, раматлык. Андан кийин кайра өзү дагы ошол сапарга кетип калды. Азыр ошол ырды угуп көрөлү, Сени кетти дегенде чыгарбай үнүн чыңырып турду жан дүйнөм. Чыйрыккан жүрөк чыйра албайт эми түшүнсөм. Кемитип биздин ансыз да сейрек муунду, кейитип жанды келбеске кеттиң күз менен. Өйдүлдү турмуш жолунда канат каккылап, бири келген өмүр өрүндө катар келатсак, керемет ырдын ээрчитип улуу кербенин күйгүмгө батып топпуздун кайран аркырам. Сезимим үркүп сени бир кетти дегенде, чындыктан качып чыркырап турду жан дүйнө. Чыгарбай ошол чыканак курак жаш кезди, көзүмө тунду таанышкан биздин ыр дүйнө. Ырдын аягына чейин да окуй албаптыр да. Ушул Шербет эженин өтүп кеткендеги жазган ыры. Ким бизде убакытты
өзü ayağına çıkıp баратат да. Мен сиздерге ушундай бир мүмкүнчүлүк берсем, мен эми өзүмдүн чолок акылым менен аргументтерди ар кайсыга жетелебей, бир ушу Шербет эже жөнүндө, Алым байке жөнүндө бир жылт этип элдин эсинде кала тургандай бир өзүңүздөрдүн көңүлүңөрдө көптөн бери жүргөн бир нерселерди бир эстеп, мүмкүн ырсаптарынан бир нерселерди айтып алсаңыздар. Вакыт соңуна чыгып баратат. Sen Zagi. Өзүң оку. Şerbet eje менен Алым байкенин көз өткөн соң бул акындарга ага дос Сөркүл Тургунбаев алардын жаркын элесине ыр арнаган экен. Ошолорду окуп берейин. Ертишип өттү кош талант Алым менен Шербеттей, кыргызга сыймык эки асыл ырлары калды бербеттей. Жумулуп чырак көздөрү, жашоодон өттү өздөрү, жазылып калды дарыдай, жагалмай канат сөздөрү. Кармалгыс сырдуу ырмөртүн, Алымдан табар соңку муун, аяндуу акын Шербеттин саптары шыңгыр күмүшүн. Табылгыс түгөй эки акын таберик таштап кетишти, ырлардын кымбат үлгүсүн. Тилекке каршы убактыбыз аягына чыкты. Келип студияга келип бир кыргыз адабиятында, анын ичинде поэзияда бир өзүнүн жаркын изин калтырган жакшы акын эжебиз жөнүндө, жакшы курбуңуздар, жакшы калемдешиңиздер жөнүндө бир төгүлүп чачылып айтып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Алдыдагы замке, алдыдагы эженин чыгармачыл кечеси жакшы бир элдин көңүлүндө калгыдай жакшы өтсүн. Эженин эси кайра бир элдин жанына келгендей болсун, элеси. 29 майда ошол Баялинов китепканасында өткөн атпайбы? Мен ошол жөнүндө айтып атам да. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер чак түштүн кезектеги чыгарылышын көрдүңүздөр. Бүгүнкү чыгарылышта акын Шербет Келдибекованын чыгармачылыгы, ырлары, анын асыл жары Алым Токтомушев жөнүндө сөз болду. Кайрадан дагы бир ушундай маектерде сиздер менен жолугушабыз деген ишеним менен саламатта калыңыздар демекчимин. Баарыңыздарга бак кубатчылык тилейм.